Айтар ака, баштай бериңиз. Мына биздин Ылайкал айыл өкмөтүндө ушундай жакшылык иштер болду. Мына биздин балдар бар экен чыган. Ушулар 190 000 акча чогултуп, элдерге азыр 215 үй бүлөгө таркатып атабыз мына гумпомощту. Рахмат ошо балдарга. Ушу көбүнчө мынабу директорлор жардам берди. Директорлорго хам рахмат. Мына Осмонов, Малиш Батыров, Абдылдаев мектебинин директору аябай жакшы жардам берип, ушул балдарга хам рахмат. Баардыгы тынч болсун. Ушинтип элге таркатып атабыз гумпомощторду. 720 сомдон ар бир жанга болду. Айтар ака. Ар бир үй бүлөгө, ошол 215 үй бүлөгө 720 сомдук продукты кылып таркатып атабыз. Продуктуну мына баарын жайып, тегиз бөлүп койдук. Мен 50үн алдым деп го. Мен 52ни алдым, бир эмес, адашып калдакмын. Акун ака. Акун ака, бир үй бүлөгө канчадан тамак аш азыктар берилип атат? Бир үй бүлөгө 1 килода 2 килограмм күрүч, 2 килограмм макарон, 2 литрден ак май, 2 килодон шакар, 3 килодон пияз, 5 килодон картошка берилип атат. Ошондо жалпы 720 сомдук тамак аш азыктар. Жалпы ошол пакеттин ичиндеги 720 сомдук пакет берилип, таркатканы турабыз азыр. Таркатуунун алдындабыз. Шанак ака. Бир ыраазычылыкты айт. Бизден ушу акча чогулткан ушу биздин Ылайталанын кулундарына чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Анан мына жерде ушу үч мектептин директорлору дагы ушулар счет ачып, ошо акча чогултуп, 190 000 акча чогулган экен. Алып келип чогултуп, мына продукт кылып отурабыз. Азыр айтып өттү, ар бир пакетте ошо 720 сомдук продукт берилип атат. 215 үй бүлөгө. Ошол таркатуунун алдында турабыз. Тегиз бөлүндү, Кудай кааласа. Алла ыраазы болсун. Бир эле акундун сайы экенин билип алдым, башкасы тегиз эле. Пайда экенин точно. Бул картошка, пияздар 5 килограммдан картошка, 3 килограммдан пияз салынды. Болбойт да, бир төрт ойдоодон албай, аны менен аласыз. Бол, коя туруңуздар.